Бакылдык кылып, байып, элге акчамды бербей, мамлекетке бербей, мен жыргап атам деп. Акыйкатта жыргаган жок, ал чоң күнөө болду, чоң күнөө кылган болуп эсептелет. Себеби Курани Керимде Аллах Субханала Таала айтат: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. Аллах Субханала Таала өз фазылы менен берген малды биз бакылдык кылып атабыз, сараңдык кылып атабыз, жыргадык деп ойлобогула дейт. Сараңдык кылгандар жыргап атат деп ойлобогула. Алардын малы мүлкү алардын мойнуна кишен болуп тагылат дейт. Кыямат күнү келгенде кишен болуп байлыгы тагылат. Хадисте келет: «Ана малук, ана канзук», — дейт. Мен сенин байлыгыңмын, мен сенин дөөлөтүңмүн, мен сенин акчаңмын деп келип чыгат дейт. Ошон үчүн ал бакылдык кылган малы мүлкү, байлыгы алардын мойнунда кишен болуп келет. Алла Таала айтат: асман менен жердеги бүт баардык нерсенин чыныгы мираскору Аллах Субханала Таала. Демек, чыныгы мираскор Алла болгондон кийин, биздеги болгон нерсе убактылуу гана нерсе. Ошон үчүн уламалар айтат: Аллах Субханала Таала малды өзү берет, байлыкты Алланын жолунда жумшаганга, коротконго тофикту да өзү берет, ажырды да өзү берет дейт. Эң таң калыштуу нерсе: өзү малды берди сага, байлыкты өзү жүрөгүңө салды, тофикту Алланын жолунда корот деп, анан соопту дагы өзү берди. Демек, инсандын эч бир акыйкаты жок, инсандын эч бир акыйкаты жок. Себеби берилген байлык убактылуу гана нерсе. Ошону туура үнөмдөп, Алланын жолунда иштеген болсо, иштеткен болсо, ал адам эмне кылат? Ошол улуу даражага жетет, Аллахтын сүйүктүү бендесиге айланат. Анан менин малым десе, аны мен өзүм жараттым, мен кыйындыгымдан таптым, акылым менен таптым, ишим менен таптым десе, ал адашат. Ошон үчүн Аллахтын достору, аулиялар малды аманат, меники эмес, Алланыкы деп түшүнөт. Уламалар муну мутаваллинин мисалын беришет. Мутавалли деген мечиттин, медресенин адамы болот, чарбачы адам болот, завхоз болот. Муну мутавалли деп айтылат. Мечиттин мутаваллиси эмне кылат? Мечитке түшкөн акчаны аябай үнөмдөйт, өзүнүн акчасы караганда аны бекем сактайт, эң зарыл болгон жерге гана коротот, иштетет, зарыл болбосо аны чачпайт. Аллахтын достору, Алланын достору, аулиялардын баарынын сыпаты ушундай: алар берилген малды, берилген байлыкты меники эмес, аманат бул, ушуну аманатты эгесиге беришим керек, Алланын досторуга беришим керек деп, ошону үнөмдөп, аста аста Алла Таала буйруган гана жайларга сарптаганга сарпташат. Мына ушул Аллахтын досторунун сыпаттары болот. Демек, кимге мал мүлк берген болсо, байлык берген болсо, бул меники эмес, бул Алланыкы, менин колумда аманат деп түшүнүш керек. 10 күндүк, 5 күндүк, 10 жылдык, 20 жылдык аманат, кийин кете турган аманатты берет. Бергенден кийин ошол нерселердин акысын да айткан: инна ли нафсика алейка хаккун ва ли завжика хак ва ли жарика хак ва ли зайфика хак. Хадисте келет, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: ошол малда өзүңдүн да акың бар, балаңдын да акысы бар, аялыңдын да акысы бар, кошунаңдын да акысы бар, келген коноктун да акысы бар деген. Баарынын акысы бар. Алла Таалам ошол мындай алсыз адамдар аркылуу сага рызкы берет. Үйүңдө ошол карыган, картайган ата энең бар, чоң энең бар, чоң атаң бар, кичинекей жаш балдар бар, майыптар бар. Аллах Таалам ошолорго рахым кылып, сага рызкы берет. Сен ошону өзүң эле жеп албай же баардыгын исрап кылбастан, сен эмне кылышың керек? Ошону ар биринин акысын беришиң керек. Ар бир адамдын өз хакысын беришиң керек. Алла сага аманат кылып берген, ошолорго бер. Бүт баарын жеп алган да болбойт, бүт баарын коротуп салган да болбойт. Сен биринчи өзүңдүн хукукул важиба, фарз болгон милдеттериңди аткарышың, бул сага берилген чоң сыноо, чоң аманат. Демек, Аллахтын достору ошол өздөрүнүн милдеттерин туура аткарат. Аялын да ачка койбойт, баласын да ачка койбойт, энесин да ачка койбойт, кошунасын да ачка койбойт, келген коногун да сыйлайт. Мына ушул Аллах Субханала Тааланын жакшы көргөн инсандарынын сыпаты болот. Тескеринче, Алла берген байлыгы бар, бирок аны коротпойт, өзү да жебейт, бирөөгө да бербейт, баласын да карабайт, аялын да карабайт, элин да карабайт, кошунасын да карабайт. Алиязубилла, бул эң чоң азап.